Эй, кана, уста, чабыңыз. Мен ушундай элекмин, инем, ушундай жерде керек. Мен Маматкайын эмесмин. Устатып өтүп айтышсаң, тигиң улуулар менен элешсин. Мен картая деле элекмин, бирок кээде кароо концерттерге керекмин. Урас, картая делең элексиң, устат, казактарга керексиң. Барбасам, Жалал-Абадка, анда барпының айтып берет ким? Эй, Валя. Бар болбодуңуз, устатым, ошо барпыдан калган элессиң. Обону менен апыстын орошондотуп төгөт ким? Буйруса, баш байген алып айтыштан багыңыз бармагың менен теңешсин. Түмөнбайдын дастанын, Түгөлбайдын саптарын түгөл жаттап мен өстүм дейт. Токорайбы да? Мен дагы шыгынан устат өнгөм, айылдан өскөм электин. Түгөмдүн, Түмөнбайдын Чаткалдагы окуяларын жакшы билем демекмин. Айсен. Эл тандоо туралым сабактан, ой, ырас такалта көрбө жараткан. Андан уйкашты өзгөртүп айталык башка жамактан. Азыр чаба турган кезибиз, чалыгып калбай казака, мейли чакырсаң да кылар аттан. Рахматулла аганы бизге берген экен жараткан. Карачы, мага да бүгүн чоң бакыт, устатым менен жанашкан. Сүрүдө чоң киши, ошол сүрдөнүп турган караштан. Айтор сиздин да жолду бизге берсин деп, мен дагы бекем айтам санаттан. Ал акындардын атасы баарын азыр алга сүйрөп бараткан агасы. Ушундай жакшы акын менен чыккан чоң бакыт жазган баган казактан. Эй, кароо деле бүттү окшойт, калганын иним айтады касиеттүү Жалал-Абадта. Вали, Вали.